Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровко жана жалпы кыргыз элине Орусиядагы жол кырсыгынан Кыргызстандын жарандарынын каза болгондугуна байланыштуу көңүл айтты. Бул тууралуу Өзбекстандын президентинин маалымат катчысы маалымдады. Мамлекет башчысы Боордош Кыргызстан элине терең кайгыруу менен көңүл айтып, каза болгондордун жакындарына колдоо сөздөрүн жеткирип коюуну жана жараат алгандардын тез сакайып кетишин каалады деп айтылат билдирүүдө. Ошондой эле Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаев президент Садыр Жапаров Парафка жана кыргыз элине Орусиянын Ульяновск облусундагы кырсыкка байланыштуу көңүл айтты. Көңүл айтуу телеграммасында Токаев 14 кыргызстандыктын өмүрүн алган Орусиянын Ульяновск облусундагы кырсыкка байланыштуу көңүл айтып, каргашалуу окуяны терең кайгыруу менен кабыл алганын белгилейт. Ошондой эле президент Садыр Жапаровко жана жалпы кыргыз элине кайраттуулук тилеген.